Салам достор, сиздер менен мен Мира. Мен учурда инвестиционный сайтта иштеп жатам. Өзүм инвестиция жасап, бул сайтта иштеп жатам. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул сайттын аты Digital деп аталат. Digital компаниясы иштеп жатканына 4 ай болду. Мен өзүмдүн киргениме, регистрация болгонума 23 октябрда регистрация болуп киргем. Ошодон кийин мен кандай иштеп жатам, азыркы учурда кабинетим менен тааныштырам сиздерди. Мен азыр задание аткарып атам. Биз мындай кыска видеолорду көрүү менен бул жерден акча табабыз. Гарантия жок, риск бар. Мен өзүм рисковать этип иштеп жатам. Бул жерде ушундай мына получить деген кнопка чыгып атпайбы? Ошол чыкканда кийинки видеого өткөрөбүз. Ар бир видеого бизге бул жерде өзүнүн 0,1 дигитал токенин төлөп жатат. Башкача айтканда, долларга 0,3 цент доллардан ар бир видеого төлөйт. Анан бул жерде депозитке жараша иштейбиз. Канчалык көп депозит салсаңыздар, ошончолук бул жерде көп тапсак болот. Алар боюнча азыр мен айтып берем. Минимальный депозит канча, максимальный депозит канча бардыгын сиздер мен азыр кеңири түшүндүрүп берем. Бул жерде доступный менде азыр 15 доллар иштешим керек. Мен азыр бул жерде 3 доллар эле иштедим. 15 доллар болгуча бул кыска видеолорду көрүп чыгабыз. Мына получить деген баскыч жанганда эле кийинки видеого өтө беребиз. Ушинтип азыр 15 доллар болгуча видеолорду көрүп чыгабыз. Мынакей достор, акыркы видеону да көрүп өттүк. 15 болду, эки жагы тең. Негизи ушундай болуш керек. Андан кийин главный экранга чыгабыз дагы, задание для новичков деген жерден. Ушул жерди да басып коюшубуз керек. Бул жерди басканыбызда бизге 0,15 цент долларлык төлөп берет да. Мына сегодняшний данный деген басабыз. 0,15 USDT бизге балансыбызга кошулду. Эми биз бул жерден мына профилге өтөбүз. Профилге өтүп, бул жерден активы деген жерден азыркы учурдагы балансыбызды көрсөк болот. Так, менин балансымда азыр бул токен түрүндө дагы бар, анан USDT түрүндө дагы бар. Эми токенди USDT-га сатабыз, бул жерге киребиз. Эми бул жерден бир сатуучуну тандайбыз жана балансыбызды жазабыз. 20,51. Биздин 84,6 долларга сатып атабыз. Бул жерде бир аз күтө турабыз. Андан кийин кайра эле профилге киребиз, активы деген жерге киребиз дагы. Бул жердеги азыркы долларды чыгарууга коебуз. Биздин балансыбызда 134 турун дейм да, USDT бар. Ошунун баарын сатка кое турган болсок болгону 1 доллар комиссия төлөйбүз. Биздин баланска, мен Binance'га чыгарам, Binance'ыбызга 133,8 доллар түшүш керек. Өзү акча 24, 25, 26 саатта түшөт. Стандарт боюнча 48 сааттын ичинде түшүш керек. Вывод кылабыз. Вывод кылгону бул жерге пароль жазабыз. Бул жерде получить дегенди басканда биздин emailыбызга код барат. Код одноразовый болот, ошондуктан кайрадан иштеткенге болбойт. Сохранить этип алсак да болот. Мынакей биз азыр 134,8 доллар выводко койдук. Бул жерде жана айтып кеткендей эле гарантия жок, риск бар. Мен өзүмө рисковать этип бул жакта иштеп жатам. Тарифтер менен тааныштыра турган болсом, 20 долларлык тарифи бар. 20 доллар депозит салсак болот жана бул жерде биздин акчабыз 1,5 эсе көбөйөт. Мындайча айтканда, максимально 20 доллар салгандар максимально 30 доллар иштесе болот. Күнүнө 0,65 цент доллардан. Андан кийин бронза тарифи 50 доллар турат. Бул жерде балансыбызды 2 эсе чыгара алабыз. Башкача айтканда 100 доллар максимально иштей алабыз.
күнүнө 1,65 1,5 плюс 0,15 цент доллар. Андан кийинки тариф Cerebro деп аталат, $150 турат. Бул тариф $150. 3 эсе акчабыз көбөйөт, ошондо $450 чейин иштесек болот. Ал эми эң чоң тариф азыркы учурда бул $500 тариф. Мен ушу $500 салгам. Акчабыз 4 эсе иштесек болот. Мисалы максимально $2000 чейин чыгарабыз. Күнүнө $15 плюс 0,15 цент доллар. Жана ошондой эле бул жерде 1,500, 3,500, $6000 тарифтер бар, бирок булар азыр сатыкта жок. Буларды азыр биз сатып ала албайбыз. Бул 2024-жылга пландалган иш экен. Азыр ачылбайт экен, но декабрда да ачылбайт деди, 2024 ачылат деп жатышат. Мен ушул жерге дагы ишенип таянып, ушул мисалы тарифтер сатылып, ачылып, сатыкка чыгып, андан кийин сайт жабылышы мүмкүн да. Мен ушуга дагы бирден бир ишенгеним себеби ушул тарифтердин ачыла электиги болду. Андан сырткары биздин могул жерден көрсөк болот. Мен азыр $2000 чыгарам дедим го. $500 салгандар $2000 гана чыгара алат. Мен уже 1300бү ошондой долларды чыгардым общий. Азыр дагы $796 чыгарсам болду, менин тарифим өчөт. Кайрадан башка тарифке жаңыдан жаңылаш керек болуп саналат да. Ушул жери дагы ишеничтүү десек да, мен ишендим десем болот, себеби башка платформалардан айырмачылыгы да мына ушунда өзүнүн чеги менен иштейбиз да. Өзүнүн чеги менен мындай ашыкча жана план менен иштейбиз десек дагы болот. Андан сырткары реферальный программалары бар. 10-15-20% түшөт. Азыркы учурда эч кандай бонустук акциялар жок. Только биринчи линиядан түшөт. Экинчи, үчүнчү линиядан түшпөйт. Бирок ал экинчи, үчүнчү линиядан сиздер күнүмдүк зарплатага чыксаңыздар болот. Мисалы бронза тарифтери $150 тарифтер. Эгерде биринчи линиясында 3 адам активный акча салган адамдар, ал эми экинчи, үчүнчү линиясында 5 адам болсо күнүнө $2 зарплата алышат жана ошол зарплатага чыккан күнү $10 ошол менин артыма катталган адам алат, зарплатага чыгып аткан. Жана ал менин артыма катталган үчүн анын наставник мен болуп калам дагы, мен дагы $10 алам бонус катары. Ал эми золото тарифинде $500 тарифте мисалы 5 активный биринчи линиядан, анан так, азыр таблицаны эле көрсөтөйүн сиздерге. 5 активный еще кандай эле унутуп калганымды айтсаңыз, 10 беле. Азыр мына жерде таблицасы бар, таблицасынан көрсөтөм. Что-то эске түшпөй атат. Экен, ооба, туура эле айтыптырмын. Экинчи жана үчүнчү линиядан 10 активный болсо, анда сиздер $5 аласыздар, күнүнө $5, ошону 30 күндө $150 кошумча зарплата. Бул жанагы тапкан акчабыздын ичине кирбейт, минус болуп кетпейт да. 2000 чыгарам дедим го, ошого минус болуп кетпейт, эшеси жок. Күнүнө $5 плюс ошол күнү зарплатага чыккан үчүн $20 ага дагы мага дагы бонус болот. Андан кийинки тариф бул золото тарифинде, мисалы биринчи линияңыздар 8 адамга жогоруласа, экинчи жана үчүнчү линиядагылар рефералдар 20 болсо, анда күнүнө сиздер $7 бонус алсаңыздар болот. Жана ушул $7 зарплатага көтөрүлгөнүңүздөр үчүн $30 ага дагы буга дагы берилет. Мен учурда $7 күнүнө зарплата алам, мындайча айтканда 30 күндө $210 кошумча зарплата алып атам. Кеңири маалыматты мындай телеграмдан дагы алсаңыздар болот. Дигиталк деп 3Q жазып
поиск издесеңиздер мына жерде акча чыккандар, мен эле чыгарбай мына элдердин дагы чыгарып аткан бүт баардык скриншоттор бул жерде турат. Кантип иштеш керек, кантип регистрация болуш керек, кантип депозит салыш керек, USDT TRC-20 билбеген адамдар дагы болот мисалы жаңыдан кошулуп аткандар. Ошолор үчүн нолдон баштап бул жерде үйрөтүлгөн. Мына эң башынан баштасаңыздар болот, сертификаттары бар. Мына жерде кантип катталабыз, полный видео, скриншот, баардык маалыматтар бул жерде тиркелген. Акчалар өз убагында чыгып жатат. Мен азыр дагы көрсөтүп коеюн. Мисалы, мен акыркы выводум историядан текшерип берейин. $88 түшүш керек экен, 88.07. Азыр Binance'дан көрсөтүп берем. Муну дагы кече эле түштү. 88.07 кошелек спотовый. Мынакей достор, кече 88.07 Binance'га келип түшкөн. Эгерде сиздер ушундай узак мөөнөттүү ушундай сайттарда иштегиңиздер келсе, 20, 50, 150 жана $500 тарифтери бар. $1,500, $3,500, $6,000 тарифтер али сатыкка чыга элек, аларды алганга болбойт. Ушул проектте иштесеңиздер болот, бирок гарантия жок, риск бар. Качан жабылары белгисиз. Мен өзүм ишенген, таянган версияларды айттым. Өзүм 23 октябрдан бери иштеп келе жатам. Дагы да толук маалымат алыш үчүн описанияда мен номерим болот, ошол номерге кайрылсаңыздар болот, кандай суроолор болсо жазсаңыздар болот. Баардык суроолорго жооп бергенге мен аракет кылам, ушу дигиталдык сайты боюнча гана. Ошо, баарыңыздарга ийгилик, баарыңыздардын өзүңүздөр чечим чыгарып анан бул иш аракеттерди жасаңыздар.